рабочую. Саламатсыздар. Можете на нас посмотреть? На нас посмотреть? На нас посмотреть? На нас посмотреть можно? Саламатсыздар, урматту массалық маалымат қаражаттарын өкілдері, урматту қырғызстандықтар, урматту шайлаушылар. Бүгін бізде жалпы елдік референдум болып жатады. Жана жергілікті кеңештерге шайлаулар өтіп жатады. Ошондуктан мен сиздерди жалпы элдик референдумга жана шайлоого активдүү катышып бериңиздерди суранамын. Анткени бизде 30 жыл аралыгында биздин конституциябызга көп жолу өзгөртүүлөр киргизилди. Бирок ошол көп жолу тең өзгөртүүлөр киргизилгенде биз кайсыл бир мамлекеттен же болбосо бир кайсыл бир булактардан Конституциянын долбоорун көчүрүп жазып алып, ошону менен 30 жыл жашап келдик. Биринчи жолу ушул Конституциянын долбоорун биздин аксакалдардын катышуусу менен, биздин академиктердин, юридикалык жактан докторлордун 100'ге жакын адамдын катышуусу менен ушул Конституциянын долбоорун биринчи жолу өзүбүз иштеп чыгып, түз эфирден элдин талкуусу менен ачык талкуу менен даярдап чыккан конституцияны кабыл алуу мезгилинде турабыз. Эгер бүгүн Кудай буйруп, эли журтубуз колдоп, ушул конституциянын долбоорун колдоп берсе, биз эртеңден баштап жаңы конституциянын долбоору менен жашап баштайбыз. Ошондуктан бүткүл кыргызстандыктарды, шайлоочуларды активдүү катышууга чакырып келемин. Анткени ар бир шайлоочу милдеттүү түрдө добуш берүүгө катышышы керек. Ошондо гана биз алдыга жыл алабыз. Уважаемые кыргызстанцы, уважаемые избиратели, сегодня у нас общенародный референдум. Как вы знаете, до сегодняшнего дня, в течение 30 лет, мы меняли конституции много раз. И каждый раз мы переписывали проект Конституции у других государств. На сегодняшний день эту Конституцию впервые подготовили мы сами. В этом участвовали наши аксакалы, наши академики, доктора юридических наук. В открытую обсуждали с народом, вместе с народом, и вынесли на референдум сегодняшний проект Конституции. Если наш народ поддержит эту Конституцию, мы с завтрашнего дня будем жить по новой Конституции. Поэтому я, как президент страны, призываю всех избирателей, всех граждан Кыргызской Республики активно участвовать в референдуме и голосовать. Кто как будет голосовать, за кого голосовать, это его выбор. Мы не будем принуждать. У нас свободный выбор должен быть. Поэтому я призываю активно участвовать на референдуме. Эгерде бүгүн Кудай буйруп, элибиз ушул конституцияны кабыл алып берсе, биз ушул Центр избирком бир 10 күндүн ичинде жарыялаш керек да баягы немесин, бүгүнкү результатты. Жарыялагандан кийин биз жаңы мыйзам долбоорлорун киргизебиз. Анткени жаңы конституцияга ылайык биз бардык мыйзамдарды
иретке келтиришибиз керек, ушу жаңы мыйзамга ылайык. Бизде бүгүнкү күндө бир-бирине карама каршы келген мыйзамдар абдан көп. Айрыкча ушу кылмыш жаза кодексинде кылмыш уголовный кодекс и уголовный процессуальный кодекстерде бир-бирине карама каршы келген жагдайлар бар. Биз ошолордун бардыгын иретке келтиришибиз керек. Бир эле ошо кылмыш жаза кодексинде же кылмыш процессуалдык кодекстеринде эмес, бардык мыйзамдарыбызда бизде карама каршылыктар көп. 30 жылдан бери ошо карама каршылыктарда биз жашап келдик. Кайсыл карама каршылыктар кимдин тарабына пайдалуу болгондо ошол жака чечет. Эгер пайдасыз болсо, бул жагын кабыл алып кете берген учурлар көп болду. Ошондуктан биз акыркы ушул конституциянын долбоору даярдалган күндөн баштап биздин аппаратка, администрация президентке жана бардык органдарга, сот системасына, прокуратура системасына биз тапшырма бергенбиз. Бардык мыйзамдарды иштеп чыккыла, карап чыккыла, бири-бирине карама каршы келген мыйзамдардын баарын оңдогула деп. Анткени акыркы 30 жылда кимдер гана мыйзам жазган жок. Мыйзамды түшүнгөндөр да жазды, түшүнбөгөндөр да жазды. Ошол себептен биз тапшырма бергенбиз, азыр бардык мыйзамдар иштелип чыгып, долбоорлору даяр турат. Эгерде бүгүн эл колдоп берип, референдумду колдоп берип, жаңы конституциянын долбоору кабыл алынса, андан кийин ушу борбордук комиссиянын, шайлоо комиссиясынын жыйынтыгы чыкса, болжол менен ушу 20 апрелден кийин чыгып калат, андан кийин биз бардык мыйзамдарды жогорку кеңешке киргизебиз. Жогорку кеңеш каникулга кеткенче чейин ушул мыйзамдарды кабыл алып бериш керек. Анан кабыл алып берсе, ушу биз жаңыча жашайбыз, жаңы конституция менен и жаңы мыйзамдар менен жашоону улантабыз. Биз өкмөт тараптан, президенттик администрация тараптан бардык мыйзамдардын долбоорлорун пакет-пакет менен биз буга чейин даярдап койгонбуз. Кудай буюрса, ушул жыйынтыгы чыккандан кийин жогорку кеңешке киргизебиз. Рахмат көңүл бурганыңызга.